Мына силер көчөт отургузуп атасыздар ба? Мына 30 сантиметрле кылып казып койгон бул туура эмес да. Моо казып келатканда мына 60-70 сантиметрлик жерге келгенде мынандай плац бар да. 15-20 сантиметр. Жанагыдан аба да өтпөйт, суу да өтпөйт да. Аны мындай чоң профессорлордун айткан да бул. Бул баягы көчөт саткан баягындай адамдардын сөзү эмес. Мен ошол профессорлордун сөзүн айтып атам да. Моо яма 1:1 тереңдиги дагы 1, бул жагы, бул жагы 4 жагы да 1, тереңдиги да 1 болуш керек да. Мына ушул моо топуракты, топуракты буяка алып чыккандан кийин жок дегенде 2 ай, эгерде мүмкүнчүлүк болсо 1 жыл турганы жакшы да. Кимде азыр каражат жок болсо көчөт отургузган, ошол яма казыш керек да. Экскаватор менен каздырабы же бирөөнү алып келип каздырабы, яманы казып топуракты күнгө жайып коюш керек да. Топурак канчалык күндө турган болсо ошол эмне күндүн кубатын алат. Жанагы топурактын ичинде белая гниль, черная гниль, серая гниль болсо ошонун бардыгы эмне күн ошону өлтүрөт, жок кылат. Топурак тазаланат. Топурак аябай күчтүү болгондон кийин жанагы 2 ай 4 ай, 6 ай тургандан кийин ошол топуракка отургуза турган болсо көчөттү, жана көчөт 2-3 жыл алдыга кетет да. Анан ошол топурак, буякта жаткан топуракты мисалы үчүн мына жатат да, ошону эгерде таш болсо, мына таштар болсо, мына таштарды кол менен терип алып салыш керек да. Майда таштарды элек менен ээлеш керек. Борпоң топуракка МПК кошуш керек. МПК дегеним кальций, фосфор, анан азот. Мына калий, фосфор, азот. Мына ошону аралаштырып туруп, равномерно тегиз аралаштырып, кайра топуракты ордуна коет. Кайра топуракты койгондон кийин жана именно мына тамыр көмө турган жерге, тамыр көмө турган жерге 10 кг таза топурак, 10 кг таза биогумус. Экөөнү аралаштырып туруп, тамырды ошо менен көмөт. Анан көчөттү отургузганда мына уланган жери бар го, кыйыштырылган жери. Ошол жер дайыма 4-5 см өдөдө туруш керек. Ошон үчүн мынаны эмне мунча деп коет, мынаны өдө көтөрүп туруп, мындай бурт кылып туруп, анан ошол жерге эгилет да. Анан өзүнүн убактысы менен жана топурак чөгүп туруп эмне тегиз болуп калат. Кийин 5-6 жылдан кийин жанагыны мөмө алгандан кийин отурат. Мына ошол биз баягы жумшаткан топурак бар го, мына 1:1 топурактын ичине, мына ушул ичине мынабу тамыр, поликарликтин тамыры ылдыйга 1 метр кетет, капталдарга 50 см кетет. Аябай сонун жайгашат, бат жайгашат. Эгерде 30 сантиметр казып же баягы бирөөлөр айткандай чизил пизил менен мындай кылып туруп, жөн эле чизил менен алып турган, же болбосо трактор алып келип баягы арка копатель менен жасап кой деген бар го, бул 2 жыл 3 жыл аркага кетет да ал көчөт. Мына именно туура отургузуу Орто Азияда 1:1 система. Любой профессорду алып келле, мен полный доказывать этип берем. Мына биздин балдар ушуну менен отургузуп атат, ушул система менен. Жанагылардын көчөтү мына өзү айтканда 3-жылы, 4-жылы, 2-жылы түшүмгө кирип атат да. А беркинде отургузуп койгондорду годоюп эле турат, өспөйт атат да. Мына ошон үчүн зерикпеш керек да, адам зерикпеш керек. Мына оңой жол бул деген эмне? Оңой жол бул баары бир артка тартат да. Мына кичине кыйналып туруп ушундай кылып, биз айткандай кылып туура отургузуп койгула, 2-3-4 жылы мөмөсүн ала бересиздер да. Түшүндүңүздөрбү? Мына ушул биздин дарегибиз Отуз Адыр, Отуз Адырдын центринде клуб бар. Ошол жерде Бакиров Жакып көчөсүндө 23 дарегдебиз. Ушул жерде холодильник бар. Кимге көчөт керек болсо ушул жерге келе бересиздер. Көчөттөрдүн баардык түрлөрү бар. Мына буяка келиңиздер. Мына Анжелино деген слива, Анжелино деген слива, анан Стэнли деген слива. Бул деген мына куршапка, алабукага, аксыга, таласка. Өтө сонун вариант да мына. Мына Ферагнес, Вердуэл, бул эки варианты. Бул деген полный Ош, Жалал Абад облуска жалаң ушундай бадам кылыш керек. Эң сонун вариант сууну аз ичет. Анан мынабу баткендик туугандар мына ушул Прица менен Рубиста деген өрүктү эрте быша турган өрүктү отургузуш керек дагы. Мына ушул Прица 25 апрелде бышат. Мына базарда эч нерсе жок маалда мына Рубиста экөө бышып берет дагы, аябай жакшы акча болот. Мына ким бак отургузам десе, же эрте быша турганын отургузуш керек да. Өтө эрте быша турган, же болбосо кеч быша турганын отургузуш керек. Мына бул жакка өтөбүз азыр. Мына жерде биз
Sweet Lady Flomena. Anan da Extreme 486 Copa Cabana Extreme Glow. Buna eko erte pişat durgan. Buna eko olsa geç pişat durgan bunlar. Buna Sweet Lady erte pişat, buna Flomena menen bul Extreme Glow geç pişat. Buna geç pişat durganlar var. Anan kim? Kokon glas oturguzup постоянно түшүм ала албайт да. Кокон гласты отургузганда туугандар ошол өзүңөрдүн климаттарыңарга туура келе турган отургуш керек да. Мына мисалыга баткендер, баткенге мына регина менен кордея болбойт. Ошкада болбойт, жаллабатка да болбойт. Себеп дегенде бул апыление требует эткенде аябай күндөгөн кезде бул бат күнүшүп кетет дагы жанагы 7 эмеде 7 күндө мынанын энергия кургап калат да. Энергия кургап калгандан кийин бул уже түшүн бербей калат. Ал үчүн мына скина менен анан скина лапен анан сифкарт деген сортубуз бар. Ошону только түштүккө отургуз керек. Анан кордея менен регинанын погодасы, анан кийин мына скинанын погодасынын ортосунда бир ушундай участоктор бар. Ошону зыра 900 отургуз керек. Анан мына ушул так Скарлетт Супер Джеромини анан так дагы алмаларыбыз бар. Golden Delicious, Granny Smith, Redshift деген алмаларыбыз бар. Мына ушул алмаларды деңиз деңгээлинен 1200 метр жогору отургуз керек. 1200 метр жогору отургузганда анан ошолор эмне толук бышат дагы ошолор сентябрдан ортосунан бышып баштайт дагы аябай сочный жакшы алма болот. Эгерде адан ылдыйга, кара сууга, лейлекке ошондой жерлерге отургузуп кое турган болсоңуздар жанагылар эмне эрте бышып алат дагы ортосундагы уругу кошо бышат дагы баягы алма пөк болуп калат да. Ошон үчүн мына Превосход, Star Crimson, анан Семиренко алмалар тез бышып калгандыгы үчүн не тез бузулуп кетип атат. Холодильникке да турбай атат да. Түшүндүңүздөрбү? Ошол жагын караңыздар. Анан мына Гала, анан кийин мына Rose Glow алма бул аябай ысык жерди жакшы көрөт. Именно ошол лейлекке, төө моюнга, кара сууга, мына Базар Коргон, Сузак, Жаллаң эмне Өзбекстандын границасына жакын жерлерге ушул Rose Glow Pink Lady'ni адан өтөрөк жерлерге 400 метрден 800 метрге чейин галабалы отургуш керек да. Ошон үчүн баардыгыңыздарды айтам туугандар, ким бак кылам десе аябай ойлонуп жасаш керек. Түшүндүңүздөрбү? Мына алмуруттар жөнүндө айта турган болсок, мына алмуруттар, мошул алмуруттар Вильямс алмурутту бактериальный ожогко аябай туруктуу сорт. Анан кийин Horus Sweet дегенибиз бар. Анан Маргарита Марила. Мына ушул 3 алмурутту отургузсаңыздар бактериальный ожогтон коркпойт. Антибиотик бар, ошону чачып койсоңуздар иштей берет. Мына багбанчылыктын дагы өзүнүн чоң илими бар. Ошону алыш керек. Ошонун илимин алмайын биз эмне баг отургуза албайбыз. Эгерде өзүңөр ошондой билбей турган болсоңуздар сөзсүз түрдө агрономдун эмне кеңешин алыңыздар. Агроном мисалы үчүн келди тех карта жасап берет да, 10 сотикпи, 1 гектарбы, 5 гектарбы жериңизге мына шамал бияктан болот экен, күн бияктан тиет экен, сууну бул жактан алат экенсиңер, капельниди момундай туру койсо жакшы болот, момундай материалдар менен тош керек деп полностью силерге консультация бергени бул акчага берет, бирок силер эмне миллиондогон, 10 миллиондогон акчаларды эконом кыласыңар да. Ошолордун кеңешин алсаңыздар, агрономдон акча аябаңыздар. Туугандар. Мына ким баг отургусам десе, бардыгыңыздарды айтам, ошол биздин Борбор Азия багбандар биримдигине, мына ошол баг дөөлөт биздин фирмабызга, ошол биздин ОСОбузга кайрылсаңыздар, биздин силерге консультациябыз дайыма бар. Колдон келишинче силерге жардам беребиз. Анан сапаттуу көчөттөр керек болсо, WhatsApp'тан жазсаңыздар болот. Менин номерим 0550 200007. Же болбосо 0778-94-05-05 Русландын номери. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар туугандар.